Ар бирибизге ырыскыбыз жазылган негизи. Ырыскыбыз биздин, канча тонна жейбиз, канча тонна ичебиз, баары жазылган. Бирок ошол нерсени меники жазылган экен, по любому Аллах берет экен деп жатып алган бул туура эмес. А биз себебин кылууга буйрулганбыз. Биз ошол нерсенин себебин кылабыз. Бирөөлөр менен барып сүйлөшөбүз, бирөөлөр менен там акча менен мамиле кылабыз, бирөөлөрдү алып келип иштетебиз, бирөөлөрдү бир жерге коебуз. Канча риск, канча ответственность бар, жоопкерчилик чоң. Эгер бул жерде дагы бир айта кетчү нерсе: эркек канчалык көп жоопкерчиликти өз мойнуна алган сайын, ошончо доход өсөт. Канчалык аз жоопкерчилик аласың, ошончо аз акча табасың. Ушундай эреже. Просто так бирөө эртең менен саат 7ге барасың, кечке чейин ошол жерде турсаң болду, охрана болосуңбу же болбосо бир нерсени туурап коесуңбу, кечинде саат 7де кайтасың, болду, ошого жараша акча аласың. А сенде канчалаган адамдардын арасында жоопкерчилигиң боло турган болсо, канча рискке бара аласың, канча тобокелчилик кыла аласың, ошого жараша акча аласың.